Унаа мамлекеттик ишканасынын Оштогу бөлүмү. Бүгүн саат 3кө чейин 81 адам айдоочулук күбөлүк алуу үчүн сынак тапшырды. Алардын 16сы гана ийгиликтүү тапшыра алышты, калгандары сынактан кулады. Мындай көрүнүш күн сайын байкалат. Сынакка келгендердин көпчүлүгү жыгылып, аз ганасынын жүзү жылмаят. Туурусу, кичине даярданбады элек да, турмуш тиричилик менен, иш менен болуп. Эми с надеждой келдик, эми даярданып келдик, кудай кааласа, өтөбүз деп. Бирок ушуну абдан жакшы кылыптыр да, правила менен жүрүш. Чындыгын айтсам, мурдакылар жөн эле ала берген да, эми мындай карасачы. Айдоочулук күбөлүк алууга тапшырган сынактардан кулагандардын саны кескин өсүүдө. Өлкө боюнча алганда, өткөн жылы курсанттардын 12,1 пайызы гана сынактан өткөн. Мындай кескин төмөндөө акыркы 2 жылдан бери байкалууда. Тармактын Оштогу жетекчилиги суроолор, сынактын шарттары ошол эле бойдон экенин айтып, абалды автомектептердеги билим сапатына байланыштырды. Бизге отдельно берилбейт, баарына бир берилет да, баарына бир суроо, баардыгы окшош. Анан компьютерде вопрос кирген сайын компьютер өзү автоматически алмаштырып турат суроолордучу, билесиз да. 20 суроо берет, 20 суроонун 18ине жооп берсе, өтөт. Үч суроосун ката кылып койсо, значит, компьютер автоматически жабылып калат. Азыр мындай айтканда, уже акыркы немелерде кыздар жакшы өтүп атат. Кыздар, билбейм, может быть, эркектерге караганда, может, кичине жоопкерчилигин сезеби. Статистиканы карап көрсөк, кыз балдар өтө жакшы өтүп атат. Ал эми Оштогу автомектептердин көпчүлүгү билим сапаты боюнча суроого ачык жооп берүүдөн карманышты. Көп жылдан бери тармакта өз ордун тапкан ДОСААФ мектебинин директору толук кандуу жоопкерчилик алып жатышканын билдиришти. Башкача айтканда, алар курсанттары сынактан өткөнгө чейин кайра кайра окутуп, даярдап турушат. Өтпөй калгандарды өткүчө келип консультация боло берет, вожденияден даярдайбыз. Пока өтмөйүнчө даярдай беребиз да. Ошол келип, сабактарга келип, вождение консультацияга, вожденияларга чыгып неме кылабыз. Ошо өткүчө эле да. Биз эми акчасын алгандан кийин өткөзүшүбүз керек да, өткүчө чейин эме окутабыз аларды. Демек, бир жолку контрактты төлөп, өткөнгө чейин. Ооба, өткөнгө чейин аларды биз эми окутуп өткөзөбүз деп акчасын алганбыз да. Ошон үчүн акырына чейин эми чыгарабыз, биз акырына чейин аракет кылабыз. Агай, сиздин окуучуларыңыз канча попыткада өтүп атышат? Мына, биринчи попыткадан азыраак болуп калып атат. Где-то, мындай десем, бештен бири, төрттөн бири араң болуп калат. Анан кийинкилерде бирок экинчи, үчүнчүдөн өтүп атат, төртүнчүгө жеткендери азыраак. Былтыр президент Садыр Жапаров өлкөдө айдоочулук күбөлүк берүүдөгү коррупциялык схемаларды жоюуга өзгөчө көңүл бурулганын билдирген. Активисттер бул тармакта коррупция толук жоюлду деп айтууга эрте экенин белгилешет. Статистикалык маалыматтарга ылайык, 2022-жылы абитуриенттердин жалпы санынын 18,68 пайызы гана, 2021-жылы 28 пайызы, ал эми 2020-жылы 39 пайызы тесттен өтүшкөн. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.